Саламатсыздар, урматтуу сентябрдын көрөрмандары, урматтуу сентябрдын телеаудиториясы. Бүгүн бир чети мындай капаланып турган күн болору менен, бирок алдыга, келечекке чоң үмүт менен баары бир карашыбыз керек. Анткени мына кесиптештерибиз айткандай, өз ишин улантат. Бир айта кете турган нерсем, журналисттер коомдук уюмунун төрагасы катары тилекке каршы биздин журналисттик коомчулук сентябрга мындай тикесинен туруп бир көрүнүктүү мындай жакшы мындай өзүн добушун чыгарып өзүн позициясын билдире турган бир аракеттерди мындай жасай албады. Эми бунун объективдүү дагы себептери бар. Анткени эч кимге күтүлбөгөн окуя болуп калды, бир сааттын ичинде жабылып, бир аздан кийин кесиптештери дагы мындай акыл ээсин чогултуп туруп сентябрдын туруп беришет дейм. А деле болот, ишенем. Ага бүгүн болсо мына Катя айткандай сентябрдын ордуна керек болсо 10 сентябрда ачылат. Анысы туура, анткени чындыкты эч качан эч ким баса албайт. Силер менен мисалы журналисттердин жаңы мууну келатат. Алар көпчүлүгү деги эле мындай коркконду билишпейт. Азырынча балким мындай кесипчилик бир мындай эмелери жетишпесе жетишпегендир азырынча. Бирок силер ошолорду колго алып, алар үчүн журналистиканын объективдүү көз карандысыз журналистиканын мектеби да болуп бергиле. Ар бирөөңөр өзүңөргө 10, 15, 20 шакирт таап, ошолордон чоң журналист жазсаңар, ар бирөөсү дагы бир каналдан ачса, ошентип эч кандай бийлик эркин журналистика менен эчтеке эч качан кыла албайт. Эми биз сүйлөштүк, силер менен мындай коштошкон жокпуз. Эми болсо интернетте, ютубтардан иштейсиңер, бизди чакырып тургула, келип турабыз, колдон келген жардамыбызды берип турабыз. Ошон үчүн коштошпойбуз.